Бир орус аял чейдей 4 баласы менен станциядан түшүп калган экен. Баары тең ашчылангач титиришип, мусапир кейиптенип калышыптыр. Кичүү балдарын энеси эптеп жолук болук ороп койсо керек. Ал эми 8-9-дардагы уулуна эчтеке жетпей, тытык кемселчен бүрүшүп отуруптур. Жайнак ошол балага үстүндөгү чолок тонун чечип берет. Тонду кийгизип койсо, этеги согончогуна жете сүйрөлүп, жеңдери тезеден ылдый жүрсө да, жылый түшкөн бала кайра жандангандай, кайра тирилгендей кудуңдайт. Жайнак ошого эле курсант болуп, суукка чыдабай, арабалардын артынан жөө жүгүрүп, жолдошторунун кийимин алмак-салмак кие коюп бара жатса да, баланы улам эстеп, байкуш бала жылып оңуп калды э деп келе бериптир. Адам болгон соң, башкага жакшылык кылуу милдет экенин ал бала жаштайынан сезип калса, жайнагымдын сооп кылганы ошол. Адам жакшылыкты жерден таап албайт, адамдан үйрөнөт. Айтматовдун окуйу.